Каспийдин суу тартылган жагалауна өлү балыктар жыйналып калды. Балыктардын жаппай кырылып жатканын жергиликтүү тургун видеого түшүрүп алган. Онун айтымынша, бул көрүнүс Каламкас кен орны маңында Каспийдин таяз бөлүгүндө түшүрүлгөн. Ол миңдаган балык Каспий теңизинин күрт таяздануу салдарынан өлген болуу мүмкүн экенин айтат. Казыр окуяга катышты жумуш тобу курулуп, тугушак менен башка да теңиз учаскелери текшерилип жатыр. Азырге балык кырылуудун башка деректери тиркелмеген.